Сизге соода кандай? Эй, атырга кеткен, атырга. 2 мүнөт. Алып атат деп сүйүнгөнүбүздөр менен эртең кыяматта намазыбыздан суралабыз эң биринчи. Кайсы бир адамдын намазы жакшы боло турган болсо, башка амалдары жакшы болот. Бүгүн ушундай жакшы Жардам, колдоо көрсөткөн инсандардын баардыгына Аллах таала ыраазы болсун. Эмне дейбиз? Баягы биз айтып койдук эмеспи? Бисмиллахи рахмани рахим. Нахмадуку ва нусалли ала расули карим. Ама бад. Аллах Таалага мактоолор болсун, сүйүктүү пайгамбарыбызга көп көп саламдар жана салаваттар болсун. Аллах Таала насип кылып, ушу айылыбызга, Кызыл Адыр айылга ушу чоң заңгыраган жаңы мечит түштү. Аллага көп шүгүр айтсак, аздык кылат. Мен өзүмдү тааныштыра кетсем, мен өз атым Төлөгөнов Марлис Зарлыкович, ушул жерде имам болуп эмгектенем. Ушул мечиттин салынышы боюнча тарыхын айта кетсем, былтыркы жылы, ушу бир жыл мурун, Жогорку Кеңештин депутаты Жумабеков Дастанбек Артисбековичке арыз менен кайрылгам да. Ушул жерге биздин борбордук мечит эски болгон себептен, ушуну жаңыртып, жаңы мечит салып берсеңиз деп. Анан ал киши биздин катыбызга жооп кылып, чогуу Бүткүл дүйнөлүк жаштар ассамблеясынын президенти Саид Баимиге барган элек да. Ошол жерден алар биздин жерибиздин, мечитибиздин акыбалын көрүп, жерибиздин шартын көрүп, эл батпай жатканын көрүп, жаңы мечит куруп беришке макулдуктарын беришкен. Анан ал мечитти бузуп, жаңы мечит салмак болушкан. Бирок ал жерде ал мечит өзү 2005-жылы эле салынып, жаңы болгон себептен аны бузганга жааматыбыз жана аксакалдар макул болбой, анан бул жерде Миргазы ажыке апасына жазылган жер, 35 сотик жерди бергенге макулдугун берди да, мечит салганга. Ушул жерге анан былтыр жаз айларында баштап ушу мечит салып баштаган. Ушул жерде болжол менен башында бир 8 миллион сомго контракт түзүп баштаганбыз. Бирок материалдардын кымбатташы, усталардын кымбат мээнеттеринин акысынын кымбатташына байланыштуу азыркы күндө 20 миллионго чыкты да ушул мечиттин курулуш баштан аяк кеткен салым чыгымдын эсептесек. Эми бүгүнкү күндө заңгыраган заманбап мечит түштү, баардык сапаттары өтө бекем болду, жеринен баштап, пайдубалынан баштап үстүнө чейин. Кудай куткузун, эми ушул мечитке кызмат кылып, Алла үчүн, дин үчүн кызмат кылышка бел байлап отурабыз, иншалла. Алла Таала жардам берсин, амин. Нур чачып турган адамдар болду. Ушуну куруп, ушуну ишке ашырганда бул жерде турган биздин ишкерлерге мына Ислам инибиз турат, ушуну башын кармап өзү салып берди. Бул жерде районубуздун казысы мына Майыз инибиз турат, агабыз турат, мына бул кишиге да терең ыраазычылык билгиземин. Ар бир ай сайын телефон менен байланышып, ушул курулуш иши жүрүп атканда өзүм беш жолу келип көрүп, баягы көзүм көзүм деп карап, мындай кетип турдум. Абдан сонун. Ниетин айтканда, анан экөөбүз отуруп ушу жазып, ушул депутаттарга колдоо алып, күндүз колдоо алып, ушу мына тротуар маселеси дагы чечилди. Мына көрүп атасыздар, өзүңүздөр анткени келатканда баягы жасап атат. Буюрса, эми ушул дайыма ушундай жакшы иштерде сиздер менен жолугуп жүрө берейин. Анан өкмөтүбүздүн, ушу Кара Бара өкмөтүбүздүн атынан ушул жерге демөөрчүлүк кылган инсандар жана ушул Бүткүл дүйнөлүк жаштар ассамблеясынын башчысына биздин Кара Бара өкмөтүбүздүн атынан ыраазычылык катыбыз бар, ошону тапшырып туруп уруксат этсеңиздер. Уруксат этсиң.